Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Панфилов районунун Кайыңды шаарында Нооруз майрамына карата эркин күрөш боюнча турнир өтүп жатат. Орто Арык, Каптал командаларын алып келгенбиз. Азыр разминка өтүп, жаңы турнир өтүүгө дайындык жүрүп жатат. Мондай карап комментарий берип койбойсузбу, сиз каяктан келдиңиз эле, байке? Орто Арыкта. Орто Арыктан. Эмне жөнүндө, кайсы, эмне максат менен келдиңер? Бул жерде Панфилов райондук турнир болуп атат. Ынтымак, жаштар ынтымак өткөрүп атат, ошого катышып, Нооруз майрамына карата. Балдар күрөшөт буюрса. Сиз балаңыз барбы буякта? Бар, балам. Кайсы командадан? Орто Арык командасы. Орто Арык командадан, э? Жакшы, ийгилик. Сиз дагы бир аз комментарий берип коесузбу? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Бияка күн болуп калат экен, мындайраак турасыз, э? Сиз кайсы жактан келдиңиз? Каптал командасы. Капталдан, Каптал командасынан. Балаңыз барбы, күрөшөбү? Оо, бар. Бүгүнкү турнир жөнүндө маалымат бар беле? Биринчиден майрамдар менен куттуктап кетейин. Нооруз майрамы менен, жаз майрамдары менен. Экинчиден болсо, бул жерде Кайымды шаарынын жаштар ынтымагы ушундай жакшынакай бир оюнду уюштуруп атышыптыр. Ошол жака катышып кетели деп келдик. Рахмат. Майрамыңыз менен байгелүү кайтыңыз. Рахмат. Кайыңды жаштар ынтымагы уюштурган Нооруз майрамга карата турнир ушинтип ачылган атат. Буюрса, жазылып, кошулуп көрө бериңиздер. Дагы керектүү видео тартканга аракет кылабыз.